Дыйкан. Чарасы дейбиз. Чарасы. Мына өзү аттыгы дейбиз, мына эки капталына. Эки кап. Үзөңгү. Бу. Мына үзөңгү. Мына жаз дейбиз. Боосу. Үзөңгү бу. Үзөңгү. Мына үзөңгү. Үзөңгү туура. Мыначы? Ал көмөлдүрүп салган чактагы. Илети каны. Аркасы куйушкан. Мына куюшкан. Бөктөргө. Бөктөргө. Бул бөктөргөсү эки катындай өзү. Ганжыгасын ушундай. Ганжыга. Жок. Мына бу Жанында. Ганжыганын бер жагы. Бөктөргө бөктөрөт каны. Бул бөктөргөнү эки маалда бөктөрөт да. Бириси көч көчкөн чагыбызда мына жерге таза бөктөргөн, мына көрпөнү алып келип, бөктөргө бөктөрүп, келинди шуга мингизип, мына үзөңгүнүн оозуна түтүнү тептирип, ады баласыны бешикке бөлөп, мына ээр коюп берет эле. Анан ошону менен жайкайып, баласы уктап кете берген. Атасы энеси барган жакта «Айланайын, балам уктап ыйлап атты» деп, кош болуп ыйлап кетип турган күндөр болгон. Буну мына жерине ээрин тыгып, бешиктин атын жалгап коет экен, ол ондой эмес. Машы бөктөргө. Экинчиси мына бул. Мына бөктөргөнү. Мына бул ээр оодарышка чыккан чакта мына шу чыканактай жыгачты көрпөнүн ичине ороп туруп, мага бөктөрөбүз бекем. Бөктөрүп, экөө тең «аху» деген чакта бир кутуна барып, мына ушинтип такашып, адам аяка түшүп кетпей турат да, аттын капталдан менен кырсыгы. Эки ишке иштетилет мына шу. Мына ушундай абалда. Мына дагы. Жаштар билип калгыла мына. Жаштар атайын айтып берди мына. Бул өзүнчө эле мындай саң этип койгон эме окшойт болуп калбайбы? Максим.